Ламбриан, чай ичип жатасыңбы? Ооба Айнур, кааласаң сага да куюп берем. Мен баш тартпайм, рахмат. Чай абдан даамдуу. Ламбриан, мен сурайын дегеним, сен аскердик даярдыктан өттүң беле? Ооба, студент кезимде алгачкы аскердик даярдыктан өттүм. Эмне үчүн сурап жатасың? Анткени бүгүнкү конок бизге аскерлердин туура тамактануусу жөнүндө айтып берет. Эң кызыгы, бүгүн берүүбүздө биринчи жолу тамак жасайбыз. Студияда Британиянын Казакстандагы, Кыргызстан жана Тажикстандагы аскер атташеси Роб Бакстерди чакыралы. Назарыңыздарда толкенди куук, анда баштайлы. Кош келдиңиз. Көргөнүмө кубанычтамын. So, gentlemen, welcome to our kitchen. Биздин ашканага кош келдиңиз. Роб, биздин дасторкондо көп түрдүү чүйгөн тамактарды көрүп жатабыз. Мындайды ашканабызда биринчи жолу көрүүдөбүз. Бул эмне жана бүгүн биз эмне жасай турганыбыз жөнүндө кененирээк айтып бере аласыңбы? Бул эң кызыксыз чыгарылыш болобу деп чочулап жаттым. Анткени бүгүн биз суу гана даярдашыбыз керек болот. Биз аны кайнатышыбыз керек. Калганын өзүм менен ала келдим. Муну биз 24 сааттык гүл азык деп айтабыз. So that is everything that you would need to survive in terms of food for 24 hours. A breakfast, a lunch and an evening meal. And a whole lot of snacks and things like that. So Демек күнү бою кардың ачпайт экен да. Probably more. Андан дагы көбүрөөк кардың ток жүрөт. Анткени аларда 4000 калория бар. Бул иш кычап турганда же суук аба ырайында өзгөчө зарыл деп айтаар элем. If you're working very hard, then you might need Азыр that. кыш, тамак аш болумдуу гана болбостон сиңимдүү дагы болушу керек. In winter, maybe you would need that much food in one day. Other times, maybe slightly less, and it could last you longer. Бул таңгактарда эмнелер бар экенин кеңири айтып бериңизчи. So I'll pull out the two sort of main meals. Бул баштыктарда тамактарыбыздын негизи бар. Адал же вегетариандык тамактарды жегендер үчүн иштетилип чыккан. Ration pack, so suitable for anyone that needs halal food. Биринчи баштыкта макарондун буурчагы коюлган. Ал эми экинчиси ноокот, картошка жана пияз кошулган. Пинди жана алуу деген тамак. The breakfast item here is. Бул жерде ар кандай чүйгүн тамактар дагы бар. So I think we'll probably do all of those, and then we can add to it with some snacks. So we have Snacks, right? various things. Печенье, эритилген сыр, корица менен токоч, сулуу менен печенье жана каймактан жасалган печенье. That can go with them. And then there are a whole lot of biscuits. Мында жашылча жемиштер, бул туздуу жаңгак. Some apricot kind of flapjack biscuits, we call it oat type biscuits. Бул тамактарды жесең көпкө кардың ачпайт. Бул баштыкта порошок түрүндөгү чай, кофе жана кант бар. Кашык дагы салынган. Cookies and cream. Cookies and cream, even that. And then also salted peanuts as well. They're just things that you can eat as you go along there. And then the rest of the items. Таттуу энергетикалык суусундуктар дагы бар. Биз изотоникалык суусундуктар жана ысык шоколад жөнүндө унутпашыбыз керек. Sugar and whitener is in there. My spoon is in there as well. Okay. And then a series of different Мында негизги тамактардан тышкары берилүүчү көптөгөн чүйгүн тамактар бар. type drinks and a hot chocolate mix. So lots of different additional items that go with the. Алар күн бою энергиялуу болууга жардам берет. Ооба, туура айтасыз. Сууну кайнатып баштайлы анда. Ооба, баштайлы. Сиздерге мына бул катуу отун менен күйүлүүчү мешти көрсөтөйүн. Негизинен ушундай менен колдонобуз. Solid fuel cooker. Азыр муну чогултайын. Керектүү отунду ала келген жокмун. Аны баштыкка салып көтөрүп жүрүүгө болбойт. To bring over in my baggage, but something like that, and then this is similar to the Муну type. чакан мискейге куюп бышырабыз. Атайын көрсөтөйүн деп эле ала келгем. Мунун ордуна бүгүн кадимки эле мешти In пайдаланалым. the bag, and then away you go. And So literally we Бул мешти күйгүзгөнгө отун керекпи?
Ооба атайын таблетка түрүндөгү отундар болот. Тамак 10 мүнөттө эле бышып чыгат. Жаныңа ала жүрүп тамак бышырганга ыңгайлуу. Ооба тыныгуу учурунда тамак бышыра калсаң болот. Сонун бул термос болсо ысык суусундуктарды аралаштырганга. Муну дагы жаныңа ала жүрсөң жакшы. Жакшы, ишке киришели анда. Сууну кайнатыш керек. Ооба, албетте, азыр бул жерде суу куябыз. Эгер каршы болбосоңуз, мен сизге жардам берейин. Ооба, мен көптөн бери тамак жасай элекмин. Мага сиздин жардамыңыз керек болушу мүмкүн. Жоокерлердин тамак ашын даярдай баштайлы. Демек сизге бир мискей керек. Бул тамак аш аскерлери үчүн атайын иштелип чыккан экен да. Сиз Улуу Британиянын Казакстандагы элчилигинде аскердик атташесиз. Ишиңиз тууралуу айтып берсеңиз. Being on duty, what is your focus here in this country and in this region? Yeah, well, it's a very interesting role because I get to work with the armed forces. Ооба, айтайын, мен Казакстандын куралдуу күчтөрүнүн кызматкерлери менен иштейм. Биз аскерлерге максималдуу колдоо көрсөтөбүз. Казакстан акыркы 20 жылдан бери Бириккен Улуттар Уюмунун тынчтык орнотуу миссияларына катышып келет. Казакстандык тынчтык орнотуучулар мисалга Ливанда тапшырылган тапшырманы жогорку жоопкерчилик менен аткарышты. Ошол эле учурда биз мындай операцияларга аскер кызматкерлерин даярдоого катышабыз. Биз дагы аскер кызматкерлери үчүн англис курстарын өтөбүз. Англис тилин билүү аларга Бириккен Улуттар Уюмунун миссияларын оңой жана тоскоолдуксуз аткарууга жардам берет. Either on things like UN missions or to undertake other training that's conducted in English that they wouldn't perhaps normally be able to get into. Айтмакчы, Гүлазык жөнүндө бир окуя бар. Уэльсте жыл сайын аскердик машыгуулар өткөрүлөт. Бул машыгууларга ар кайсы өлкөлөрдөн өкүлдөр чакырылат. Бул адамдар Уэльсте күз айында өткөн машыгууларга казакстандык жоокерлерге Гүлазык болду. In Wales back in October of this year. Oh, wow. And they did extremely well. It's an event where you have to meet a certain standard and there is a pass standard, a bronze, a silver and a gold. Ошол мелдеште казакстандык аскер кызматкерлери коло медалга ээ болушту. Бул абдан жакшы көрсөткүч, маанилүү жетишкендик. Алар ушунчалык тез кыймылдашкандыктан тамактанууну унутуп калышкан эле. Ошол балдар мага бул баштыкты таштап кетишкен. Тамактанууну унутпаш керек. Ооба, албетте, тигил жоокерлер эки баштыкты унутуп кетишиптир. Бирөөнү өзүмө сактап койдум. Long, so some real provenance to this from. I hope it survived reasonably well in the 48 hours of that competition. Yeah. So we have the water. Суу кайнап жатат. So I'm going to put these two in together. Ооба, бул гүлазыкты таңгактан чыгарбай түз эле кайнаган сууга салабыз. Таңгаңда калабы, макул түшүнүктүү. Тамак качан даяр болот? Болжол менен 5-10 мүнөттө даяр болот. Эгер бир мискейге 2ден таңгак салынса, жай жылыйт. Негизи 1ден салыш керек. Жакшы жылытуу үчүн мискейде сактоо керекпи? Ооба, суу кайнай берсин. Гүлазыгыбыз бир калыпта ысытылышы маанилүү. Бул тамакты кээде муздак деле жесе болот, бирок мен муну сунуштабайт элем. Жылуусунда даамдуу болот. Демек тамак аш таңгактарга салынып даяр турбайбы? Ысытып эле коюш керек экен, туурабы? Ооба, туура айтасыз. Тамак даяр. Даамын жакшыраак кылуу үчүн аны ысык жегенде сунуштайм. For sure, yes. Yeah. And what we'll do, because we also have our breakfast meal there. Once we finished with the main meals, we can then. Бул таңкаш, бул эртең мененки ашты негизги тамак менен бирге ошол эле сууда даярдасак болот. So it's quite efficient in terms of the what you're using. Же чай жана кофе жасоо үчүн колдонсоңуз болот. Жоокер болгондуктан баардыгын сарамжалдуу пайдалануу керек.
make the food, prepare the food, the better. So as you said, you have the main. Демек бул баштыктарда эртең мененки, түшкү жана кечки тамактар бар экен да. Ооба, бул чүйгүн тамактардан тандап каалаганын жесеңиз болот. Десерти дагы бар. Ооба, негизги тамактан кийин мисалы корица кошулган таттуу токоч кесе болот. Мунун баары 24 саатка жетеби? Ооба, бир күнгө жетет. Демек жоокер күнүнө бир жолу ысык тамак жейт экен да, калган убакта кургак тамактанат. First course, main course. Yes. And during the day, they will try. Just keep topping up with the snacks and the drinks and the rest. But the main thing Эң негизгиси өзүң менен кошо ала келген гүл азыктын түрлөрүн унутпоо керек. I think that's important that you do. Туура айтасыз, жогоруда айтылган жоокер сыяктуу. Кээ бирлери шашып тамактанганды унутуп коюшат. Ал ортодо тыныгып таттуу суусундуктан ичүү дагы маанилүү. Again, these sachets of drinks are designed to make it a little more pleasant to drink a lot of water, so you have some flavor to it. So you mentioned the competition. Сиз биздин өлкөнүн жоокерлери катышкан Уэльстеги мелдеш тууралуу айта кеттиңиз. Мындай мелдештер Орто Азия аймагында, анын ичинде Казакстанда дагы өткөрүлүп турат. Бул иш-чара жана аскер тармагындагы кызматташтык тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Ооба, дүйнө жүзү боюнча бул мелдештерге кызыгуу өтө чоң. Куралдуу күчтөр мындай иш-чараларда өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүүгө аракет кылышат. Мындан тышкары адамдар бир жерге чогулуп, бири-бири менен тажрыйба алмашат. Бул эң маанилүү жагдай деп айтат элем. There is a competitive edge, and everyone will want to come first, but just as importantly, it's about sharing experiences and trying new things when you come to different countries. I unfortunately haven't had an opportunity myself to take part in one of the competitions. Казакстанда өткөн мындай мелдештерге катышып көргөн эмесмин, бирок бул жерде иштеп жүрүп, башка өлкөлөрдө өткөн 1-2 иш-чарага катыштым. Ал жактан күтпөгөн жерден жердештериме жолугуп калдым. Алар Казакстанда болушканын айтышты. Албетте мындай кызыктуу учурлар жүрөктү кубантат. Уэльске барган жердештериңиздер дагы ушундай сезимдерге бөлүшсө керек. I was in Kazakhstan a few years ago. I remember this. So it certainly has fond memories for them, and I hope that the reverse is true for the members of your armed forces that went to Wales. Бул мелдешке канча өлкөнүн аскерлери катышты? Эл аралык мелдешке 4 өлкөнүн аскерлери катышты. Жалпы 130 команда болду. Уэльсте жыл сайын өтүүчү мелдештер жогорку деңгээлде болот. Ага катышууну каалаган мамлекеттер көп. Алар куралдуу күчтөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүшөт. The competition is high, really. Absolutely, it's we're very proud of the reputation this competition has, and the fact that so many people want to take part in it and show off their own armed forces capability. Эми бул жактагы Бириккен Улуттар Уюмунун миссиялары жана кызматташуусу тууралуу айтып берсеңиз. Менин милдетим өз деңгээлинде эки тараптын кызыкчылыктарына жооп бере турган кызматташууну өнүктүрүү. Биз Бириккен Улуттар Уюмунун тынчтыкты сактоону, катышууну каалаган ар бир мамлекетти колдойбуз. Казакстан бул багытта ийгиликке жетишти деп айтууга болот. We're very keen to encourage anyone that wants to participate in UN missions to actually get a part and play a part on that international. Бириккен Улуттар Уюму Казакстандык аскерлердин даярдык деңгээлин абдан жогору бааларын жана тынчтыкты сактоочулардын санын көбөйтүүнү колдой тургандыгын айтып келет. Бул багытта бир топ иштер аткарылды. Учурда Казакстандагы тынчтыкты сактоо операцияларынын борбору эл аралык күчтөр жана жеке жактар үчүн ар кайсы багыттар боюнча курстарды өткөрүп келет. Of subjects, and the Peace Operations Centre down in Almaty, Kazakh I wanted to ask about it. World class, I think. As far as I know, this center is. Бул борбор көптөн бери иштеп жатабы? Yes, I mean that it's in a slightly new. Ооба, көптөн бери иштеп келе жатат. Былтыр эле өз форматын өзгөрткөн. But I was privileged to go on one of their UN courses myself, and found it really interesting.
I've not been on a pure UN mission. A couple that have related to. Мен Бириккен Улуттар Уюмунун ал жакта өткөргөн курстарынын бирине катыштым. Ал абдан кызыктуу болду. Мен өзүм БУУнун көк каскачандар сыяктуу классикалык миссияларына эч качан катышкан эмесмин. Ошол себептен мен үчүн Батыш Сахара, Непал жана Ливан сыяктуу жерлерде саякаттаган жогорку квалификациялык адистердин окуяларын угуп, алардан үйрөнүү маанилүү болду. What it was like for them, what people needed to learn and understand. Келгиле негизги ишибизге өтөлү. Мискейдеги тамак кайнап жатат. Кайнай берсин, мен баштыктар бир калыпта ысыгдай кылып иретке келтирейин. Ар бир топтомдун салмагы канча? Өлчөгөн эмесмин. Ар бир топтомдун салмагы болжол менен 1 килограмм. Албетте жасаганга караганда айтуу оңой, бирок 2-3 топтомдон ашык алып жүрүү оңой эмес. Калганы кийинчерээк жеткирилет. When you've got everything else that you're carrying, that's reasonably significant. So you would probably only carry 2, maybe 3 of those with you at once, and then the rest would be brought up as a resupply. Жоокерлерде дагы эмне болушу керек? Суу эч качан ашыкча болбойт. Канчалык көп болсо, ошончолук жакшы. 10 литрби? 6-8 литрге жакын. Жоокерлер адатта 2 бөтөлкө суу жана бир нече таңгак суусундукту, кандыруучу суусундуктарды алып жүрөт. Суусундуктарды жолдо ыңгайлуулук үчүн түтүкчү аркылуу ичишет. Бул ыңгайлуу ыкма. Ал акыркы 2 жылда киргизилген. Quite a useful innovation that's come along in the last few years. Жоокерлердин түшкү тамагы даярдалганча бир аз тыныгып алалы. Мен сиздерге Улуу Британия тууралуу кызыктуу фактыларды айтып берейин. Стоунхендж дүйнөдөгү эң байыркы эстеликтердин бири. Ал Англиянын түштүгүндө биздин заманга чейин 3000 жыл мурун курулган. Ал убакта Египет пирамидалары дагы жок болгон. Аны дүйнөнүн 8-чи керемети деп атоого болот. Падышалыкта ойлонуп табылган спорт түрлөрүнө футбол, регби, крикет, бокс жана гольф кирет. Акыркысы бир версия боюнча 1457 жылы Шотландиядагы Сент-Эндрюста ойлонуп табылган. Бүгүнкү күндө гольф Улуу Британиянын улуттук спорт түрүнө айланды. Бирок король Джеймс II бул оюнга тыюу салган. Анткени аскерлер гольф оюнуна кызыгышып, жаа атууга кызыкпай калышат. Эң популярдуу британ тамактары коорулган картошка менен балык, рост биф, Йоркшир пудинги менен рост биф. Ал турсун индустардын ыкмасы менен даярдалган тикка масала тоогу. Англиянын уламыштары жана элдик жомоктору, адабияты жана тарыхы бүтүндөй дүйнөгө белгилүү. Мисалы Робин Гуд тууралуу уламышты билбеген адам дээрлик жок. Орто кылымдардагы жомоктордун каарманы байларды тоноп, олжосун кедейлерге тартып берген. Мен бул баштыктардан тамакты кантип чыгарабыз деп тынчсызданып жатам. Бул сиздердин берүүдө даярдалган эң даамдуу тамак деп айта албайм, бирок кызыктуу болот деген үмүттөмүн. But I think hopefully it'll be interesting and it'll give you some idea. So we're going to try and Минтип кылдааттык менен ачабыз. Бул тез даярдалуучу ботко. Курамында кургак сүт бар. So you can see just Минтип этияттап идишке салабыз. Эми негизги тамакты алып чыгабыз. Даяр болду окшойт. Дагы бир жолу кайталайм. Тамакты жылытып жегенди сунуштайм. Даамдуураак болот. in here, just keep it upright and demonstrate our Даяр экенине ишенимдүүсүзбү? Yeah, the food will. You find the food. Ооба, менимче жетиштүү жылыды. When it's cold, but it does. Карасаңыз. Do you need place for that? Better. I think we'll. Okay. So you're sure that it's done now? I think that's good. Yeah. It certainly feels warm enough. There we go. And you see it's. Yes. Жыты буркурайт. Smell of the food. You can smell it. Ооба, табитти ачат. That's Yeah, good. a little bit of taste to that. So we're going to. Okay. Бул бир кишилик тамакпы. That's one meal. Ооба, бир адамдын күнүмдүк ашы, таңкы, түшкү жана кечки аш. I would have selected that from the pack as my evening meal.
Okay. This and one yeah. would have been Түшкү тамакка ноокот, картошка жана карри менен буурчак. potato curry Okay, that's a bean. Yes. there, and then I think it's fine just Табакка салгандан көрө таңгагы менен жеген кызыктуудай. the packet itself. that's Ооба, ал ушундай жакшыраак. would do it. Yeah, absolutely. Definitely don't have a time. Жоокерлердин дасторкон этикетин сактоо убактылары жок. Eat it properly. This is it. Yeah. Туура айтасыз, идиш жууштун кереги жок. Ошон үчүн ыңгайлуу. Possible as well because it's less to clean. Yes, yeah, less to with clean, your, right. The stuff there as well. So Okay. This is, by the way, Moroccan style. Бул Марокконун буурчак тамагы, ал эми бул пинди чана алуу. Pindi chana. Ушул тамак жөнүндө айтып берсеңиз. yeah. So aloo would be a. Бул Индия тамактары, ноокот жана картошка менен жашылча кариси. So this particular one is chickpeas and potato, I believe. Эти жок даярдалат экен да. This is vegan, right? Yeah, yeah. Бул тамактардын баары вегетариандык. Yeah, and there is our. Бул ботко. Ооба, ботко. Right. Which would be Good for the breakfast, yeah. would be Буларды даярдоого көп убакыт кетпейт. that is very minimal Баары preparation. ысыды, эми жей берсе болот. Yeah, okay. Даяр болдубу? Down here. I think Ооба, we've done даам this. татып көрсөңүз болот. Go through and give them a try. Yes, I want Коңшу to invite бөлмөгө you to өтүп our тамактарды next room даам and we can татууга чакырам. spend, yes, to talk a little bit more. Казакстан About тууралуу your, пикириңизди дагы living уккубуз келет. experience. Сонун кеттик. Okay, gentlemen, now I think Мырзалар, it's даамдарды time ооз тийгенге убакыт келди. Бүгүн жоокерлердин тамагын даярдадык. Soldiers' meals, right? So let us do it. Okay. So Эми азыр ооз тиели. Менин тамагым кандай аталат? Пинди алуу, жашылча кариси. vegetables. Меникичи. And Айнур кечиресиз, сиз жеп жаткан Марокко төө бурчагы. Сиздики болсо пинди алуу, жашылча кариси. potato curry. Пинди алуу. Beans. Ноокоттун даамы сезилет. I want to ask here, Lambrian, have you Ламбриан, аскерде кызмат өтөгөнүң эсиңдеби? something? What can I What do you have say? eaten? It was already Ооба, prepared. эсимде. Бүгүн ашканада тамакты кайнак сууга ысытып жеп жатабыз. Мага даамы жакты. Бул чындыгында эле жоокерлер үчүн абдан ыңгайлуу. Yeah, For soldiers, yes. but I feel the This spice. is the Тез дагы даяр болот экен. Сыртта суук болуп кардың ачса, мындай топтомсуз болбойт. yes, if you're cold and hungry. And here we have Бул ширелер улпактан жасалганбы? We made our powder. Ооба, лимон даамдуу. Мен бул ширени дайыма таңгактан эле түз иччү элем. Never before drunk from a glass. Биринчи жолу стакан менен ичип жатам. Бул десертпи? Ооба, кошумча тамактар. Жаныңа алып жүрүү жеңил жана энергия берет. extra energy, right? Absolutely. Yeah. Туура айтасыз, башында жоокердин топтомуна шоколад кошулган болчу, кийин ысык жерде ээрип кетет экен деп алып салышкан. Ошол себептен баары кургак түрүндө. With a warm climate, that it just melts and Yeah. as you're carrying it around. So most of the snacks now are Can these. we open it up? Ачсам болобу? Please do. Албетте, даамдап көрүңүз. Those a try as well. I think the I love flapjack sweets. folded here, right? It's folded. Oh, yeah. Таңгагы ыңгайлуу, даамы кандай? Менин батончигим майдаланып калыптыр. Yeah, I think this Ооба, one's broken негизи up a бүтүн bit, эле a болот. bit more bar-like. But, yeah, and maybe there's a piece there. So that broke. It's like a fitness bar. Дүкөн текчелериндеги фитнес батончиктерге окшош экен. Rob, let me Роб, мен сизден Казакстан тууралуу оюңузду сурайын деп жатам. Here in Kazakhstan, Yes. you've been Биздин өлкөгө келгениңизге канча жыл болду? 2 жылдан ашты. so
2 жыл аз эмес. Казакстанга келгенге чейин үй бүлөм менен чет өлкөлөрдө жашап көргөн эмесмин. Чет жердеги операцияларга катышып жүрчүмүн, бирок биринчи жолу үй бүлөм менен башка өлкөгө келишим. Бул биз үчүн жаңы тажрыйба, мага жагып жатат. Жердештериме Казакстанга келгиле деп кеңеш берет элем. Өлкөнү кыдырып чыктык. Казакстан өзүнүн ар түрдүүлүгү менен айырмаланат. Түштүк аймакта болуп, түндүктү дагы кыдырдык. Семейге чейин жеттик. Мага бул сапар абдан жакты. Кызыктуу жерлер абдан көп. Узак саякаттаган экенсиздер. Унаа менен барганбыз. Ар кайсы жерлерге саякаттаганды жакшы көрөбүз. Биз ар кайсы жерлерге барып шашпай кооз жерлерди кыдырып көргөндү жакшы көрөбүз. Бул алда канча кызыктуу, учакка учканга караганда. Мен сизге толук кошулам. Жолдон төөлөрдү, бүркүттөрдү көрдүк. Кичинекей 2 балабыз бактылуу болуп жыргап жатышат. Казакстан улуттук тамактары жөнүндө эмне айта аласыз? Сиз даамдап көрдүңүзбү? Ооба, албетте, 5 бармакты даамдап көрдүм. Жактыбы? Ооба, жакты. Cuisine, I'm afraid it's more Central Asian than Kazakh, but I do like plov. That's something new that I've discovered and I really like. Палоо менен боорсоктагы жеп көргөм. Боорсокту ар кайсы аймактарда ар кандай жасашат. Бир жерде чоңураак, башка жерде майда кылып бышырышат. Майда боорсокторду жеп көргөм. Ламбриян, коногубузга биздин салттуу таттуубуздан ооз тийгизели. Ал жөнүндө Ламбриян айтып берет. Жакшы. Биздин таттуу токбасар деп аталат. Токбасар. Муну колго жасалган сырдан даярдашат. Сырдуу пирог десек болот. Даамы таттуу. Мен таттууну сүйөм. Ооз тийип көрүңүз. Андан кийин даамы кандай экенин айтасыз. Менимче сизге жагат болушу керек. Даамдуу, таттуулугу торттой экен. Ооба, сиз туура айтасыз. Даамы торттой, колдун сырычы кандай экен? Эмне дейсиз? Даамы сезилдиби? Биздин улуттук тамактар көбүнчө ушул үй сырынан жасалат. Ооба, мен даамын татып көрдүм. Мага абдан жакты. Сиз аны жоокерлердин рационуна кошууну сунуштайт белеңиз. Сөзсүз. Менин оюмча жоокердин маанайын көтөрмөк болушу керек. Туура айтасыз. Бизде сиз үчүн дагы бир сюрприз бар. Бул баштыкта эмне бар деп ойлойсуз? Бул шоколад капталган жент. Байкап көрүңүз, сизге жагат деп ишенем. Чоң рахмат. Биздин улуттук десертибиз. Биздин программага келип, бизди жоокерлердин тамак-аш тутуму менен тааныштырганыңыз үчүн рахмат. Мекенин коргогон аскер кызматкерлери үчүн туура тамактануу маанилүү. Program, but that would be a fantastic memory to do that because I don't think the chocolates will last very long with my family. Great. Thank you so much. Биздин студияга келгениңиз үчүн дагы бир жолу рахмат. Thank you for introducing us the soldier's meal, right? This is very important how we really feed those are being in serve, right, on duty. So again, thank you very much. It's been my pleasure.
Бүгүнкү программабыз аяктады. Толкендеку көрсөтүүсүнүн башка чыгарылыштарын Силкуэ телеканалынан көрө аласыздар. Кайрадан көрүшкөнчө.